Курамы башка маселе, бирок мынчалык кордобош керек. Бул бийликтин бир бутагы. Кандайдыр бир жолдор менен Мадумаровду ушундай бир саясий талаадан сүрүп чыгаруу. Азыр убагында сиз жактаган, сиз максат кылган система орун алды деп айтсак болобу же болбосо сиз ойлогон башкаруу системасы башкача беле? Ал буйрук күтүшөт соттор. А эгер саясий эмес, момундай бир чечим болгон болсо, акча күтүшөт. Биздин партиянын тизме менен келип алып, бийликтин партиясынан келгенден эки эсе аша чаап, жасакерленип аткандар да бар. Бийлик айтуунун эч нерсенин кажети жок, булар эч нерсени укпайт. Эми ошентсе да. Саламатсызбы, Азаттыктын угарман жана көрөрмандары! Биздин суроолорго жооп берүү үчүн студиябызга Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери, саясатчы Адахан Мадумаров келди. Адахан мырза, саламатсызбы, студиябызга кош келдиңиз. Маек.